Ассалам алейкум, YouTube көрүүчүлөр! Бүгүн биз Кореядабыз. Бүгүн 18 май 2023 жыл. Кореяга келдик, туугандар. Эми сиздерге Кореянын машиналарын машина базардан тартып көрсөтөбүз, туугандар. Каналга катталыңыздар, туугандар. Кореяда азыр күн ысык эмес, күн бүркөө, салкын экен аябай. Мынакей, бул астта турган гостиницада туруп жатабыз азыркы учурда убактылуу. Аябай кооз экен, жаратылышы кооз экен, бүт жагында жашыл экен, жолдору жакшы жасалган, машиналары жаңы экен. Каналга каттала бериңиздер, туугандар, дагы видеолорду чыгарабыз астыда. Мынакей, караңыздарчы, кандай бүт баарын жасап коюшкан. Мына, карап коюңуздар, бүт баарын жасап, таза экен, аябай таза экен. Бул жакта мусор ыргытпайт экен. Кореяда мусорду бөлүп ташташат экен ыргытса да, пластигин өзүнчө, пленкасы, тамак аштарын бүт баарын бөлүп ыргытышат экен мусор ыргытса да. Мынакей, Кореяда азыр Чонан деген шаарындабыз. Комментарийде жаза кетиңиздер, кандай машина тартыш керек, тартып чыгарабыз.